Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, urmatlı bizden cemaat, urmatlı bizden Mustafa kanalımızın жылқы сүйүүчүлөрү. Туғандар, біз Қарасу району Сарықолоттабыз. Сарықолотто бай болсын, достар. Деген жигит жаңы тайларды туғандар сіздерге чыгарат экен. Бай болсундан азыр туғандар тайларын көрөбүз. Ушул Карагашка жана Тору тайлар бүгүнкү чыгарылышта чыгат. Сындуу тайлар экен. Бай болсундун тандагандарын азыр туғандар сіздерге таныштыралы. Анда біз баштадык. Бай болсын, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай экем, жакшыбы? Бай болсын. Ден соолуктарың жакшыбы экем? Жакшы өзүңүз. Тайларды чыгарайын депсиң да, бай болсын, а? Бүгүн тай чыгат. Эки тай чыгат. Бири кара, бири тору. Бири кара, бири тору. Бирөөсү Карагашкадан баштайлы анда, а? Карагашка жашы кандай? Ошону бир маалымат берем, бай болсын. Жашы 1,5 ака. 1,5 жаш. 1,5 жаш. Бул каяктан келген тай? Бул Европадан келген ака. Европадан, а? 10 чакты тайдын ичинен тандап алып келдим ака. Документи бар. Ону сурагандарга документин көрсөтсө болобу? көрсөтсө болот. Бирок силерде жок колуңарда, а? Бирок негизинен бар, а, документтер. 1,5 жаш дедиң, бир тишин көрбөйлүбү? Тишин бир көрүп коелу. Качантан бери богутасың, бай болsun? 10 күнчө болуп калды ака мага келгенде. 10 күнчө, а? Так. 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 Көрсөтөр. Güzel gel. Тиш бузулуу экен, а? Oo. Болду. Бай болsun, бул тайдын бою канча чыгат? 1,60 чыгат ака. 1,60 сантиметр. Бияка бастырчы, 1,5 жаш экен тугандар. Бул деген эми кунан болот экен. Эми булар көбүнчө күзгө маал, эми кунан деп кое берсек дагы болот. Караңыздар, 1,60 сантиметр бою бар ушул Карагашка. Ден соолугуна жооп ака. Ден соолугуна жооп. Ичи кешине да жооп. Туяктары мощный экен, а? Туяктары алдын караңыздар, тик туяк. Мына достор. Бунун тайды минип үйрөтүлексиңби, бай болsun? Эми үйрөтөм. Эми баштайсың. Азыр бир дагы минелелек, а? Минелелек, караңыздар. Колго жоош ака. Колго жоош. Карай берет. Жештеричи? Чештери да сон. Туяктары тазабы? Таза ака. Таптаза. Арканкы оң туягынын аркасында бир агы бар экен. Караңыз, бастыр, чөдө. Мына бай болсундун каратайы кайып кетип атат го. Достор, сиздер жактырыңыздар. Бай болсундун номерин мен экранга коюп коем. Бул эки тайың тең, жаштары бирдейби? Бир жаштан. Бойлоручу? Бойлор да бирдей. Бойлору да бирдей. Азыр экинчисин да көрөбүз. Бунун баасын канча деп атасың, бай болsun? 220 мың кеми бар. 220 миң сом кеми бар. Жакшы эле кемитесиң? Жакшы эле ака. Эч ким айткан баасына сатпайт. Ооба. Бир бастырып койчу. Бир бул жактан бир баскандарын көрөлү. Мына туугандар. Бай болсундун Карагашка 1-номердеги тайы. Кайманаты барбы жокпу? Бул кайманатын Черный пантера деп койду. Черный пантера. Караңыздар туугандар. Карагашка Черный пантера. Тайдын баасы 220 миң сом. Кеми болот, а? Болот ака. Сөз. Анда биз 2-номерге өтөбүзбү? Өтөбүз. Кеттик, эми бастыр. Мына туугандар. Каратай 2-номер. Мына арт жагынан көрсөтөлү. Бастыралы туугандар. Айып жок, а? Кудай кааласа. Чөдө. Пантера. Кийинки тай Тору, алдагы сындуу тай экен, аны да көрөбүз. Экөө биринен өтүп бири. Сыны жакшы экен туугандар. Ушундай өспүрүмдү өстүрөм деп мындай тарбиялайм дегендер үчүн Бай болсундун номери алдыга коюлду. Чалып сураңыздар. Кийинкисине өтөбүз анда экөөм. Кеттик. Мына туугандар, кийинки тайга келдик. Кезек келди. 2-номердеги ушул Тору-Кашка тайдын маалыматын айтып беребиз сиздерге. Сиздер көрүңүздөр. Бойлору почти бирдей эле экен, экөөнүн бою. Сындуулугу экөө окшошток экен туугандар, мүчөлөрү. Анда эмесе 2-номердеги тайдын маалыматын алып баштайлы. Бай болсундан сурайын. Бай болсун. Пародасына келсек ака. Пародасы кандай? Абакан. Абаканский, а? Бул деле бирдей. Полторашка. Бунун деле бир тишин көрүп коелу. Сыны жакшы экен, а бунун дагы? Энчи бап тайлар ака. Энчи бап экен, экөө тең. Туру. Кандалган тайлар экен да. Так. Мына достор. Тиш буз эле экен, а? Бул дагы. Бунун бою деле ошондо 1,60 да. 60-тын айланасы. Караңыздар туугандар. Ичип жеши, ден соолугу гарантия. Жаны бар, ойноктогонун карап коюңуздар. Бул мингич ака. Минилгенби? Минилген. Каталанган ака. Этят бул. Аткине туруп калганда туруп атат. Так.
Takası var aka. Takaga жош. Takağa coş. Уже takılat koyupsыңар da. Ооба. Тоқтап тұр, мен жанына барып бір бұттарын көрсетейін. Тұяғында айып жоқ bu. Жоқ aka. Жақтарынан тартын. Уже Такаланған. жеші жақсы екен бұның, а? Көрініп эле турат. Көрініп эле тұрады. Так. Мына туғандар ойнақ тоған торығашқа. Бұның кличкасын не деп қойдың? Торғашқа. Торығашқа әлі, а? Торғашқа. Қырғызша. Жақсы адам өзі қойып, еншілуса болады. Бияққа бастырып шықам. Атта айып жоқ. Жоқ айып. Айып жоқ. Мына басқан басықтары. Еме бұның басына келе тоқшайыз ama. Басын 230 саны бар. 230 дедің. Кеми болады, а? Өзіңіз долларға чағып қойып қойасыз. Алдыда мен долларға бүгінгі курстың есебін алып тұрып туғандар мен қойып қоям. Сіздер тайларға бау беріңіздер. Полторашка құнан деп қойырелі туғандар. Шул тайлар сатуға шықты. Анда Байболсындың содасына береке қалайлы туғандар. Жаққан болса чалып сұраңыздар. Сарықолот Қарасуға келесіздер. Аттарды көресіздер туғандар. Ким алған болса нәсіп болған болсын. Анда бүгінгі біздің шығарылышты жиынтықтайбыз. Базарың версін анда, Байболсын. Рахмат ака сізге. Шундай таңдалған тайларды шығарып бер, а? Қалса дағы насып болса. Аман бол.